Урматтуу Ноокат кабар 24 канал катталуучулары, бүгүнкү күнгө 27-декабрь 2023-жылы Ноокат районуна караштуу Кайрылгач айылынын Каймас клубунда гран-при күрөш болот экен. Ошол жерде маалымат болот. Бизден алысбай, лайк басып, комментарий жазып коюңуз. Кеттик анда. Дүйнөгө таанышчу жигиттер кылсын деп, ушу бири бириңе дос болуп, ушундай айылды, Кайрагач деген айылды чыгарайлы деп болот экен. Баарыңарды ушинтип бириктирип отурат. Анан ушул жердин, Кайрагач айылынын имамы келиптир, кичине бир эки ооз масала кылып, анан бир дубасын берсе, анан баштайбыз. Ушу жакшы нерсе болот. Эмне дедиң? Ушуга бир көңүл буруп, тынч отуруп турабыз. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Аллах Таала мактоолор, пайгамбар салату. Мына чакырган жерге жооп бериш дагы бул ислам динибизде жооптуу болуп эсептелет экен. Мына Алла ыраазы болсун, Махмуд укабыз көптөн бери мына ушул келечек жаштар деп кызмат кылып келатат. Ушул жердеги Махмуд болобу, Садык агайыңар болобу, мына жерде келип отурган агайлар болобу, баарынан Алла ыраазы болсун. Ошол гам кылып, ошол жаштар бир келечекте ичпей калса экен, чекпей калса экен, туура жолдо жүрсө экен дегендей бир максатта ошол жакшы бир эмне спорттук оюндарды уюштуруп атат. Деги эле бул спорт деген өзү эмне, өкүмү, спорт деген эмне деп жакшылап түшүнүп алыш керек, урматтуу жаштар. Спорт өзү ислам динибизде жакшылап тактап келсе, эмне, сүннөт болуп эсептелинет. Спорт эмне экен? Бул сүннөт болуп, туугандар. Эгерде арам алиш, кумар аралашып кетпесе, негизи эмне экен? Бул спорт сүннөт. Бул ошо денени чың кармап, эркекке окшоп жүрүштүк, ден соолукту бекем кармап жүрүштүк, бул эмне экен? Бул сүннөт болуп эсептелинет. Ошондуктан айта турган нерсе, мына ушул жерге келатканда жакшылап ниет кылып, Кудайым, мына ушу эмне бир ислам динибизде сүннөт экен спорт, денени бир ушундай бир Кудай берген ден соолукту чыңдай, ошол күчүм менен ислам диниге, эл журтка, келечекке, кыргыз элибизге, жерибизге бир пайдам тийсе экен, ошол мусулмандарды тебелеп аткан, колунда жокторду, кыйналып жашап аткандарды, эл журтту тебелеп аткандарга бир эмне бир жаңағыдай бир көмөктөшө турган бир жакшы адам болоюн дегендей бир максатта кадам коюп келинген болсо, албетте, эмне экен? Бул сооп болуп эсептелинет. Ар бир кадамга эмне болот экен? Сооп жазылат экен келип кеткенге, эгерде ниетибиз эмне болсо, туура болсо. Ошол эле убакытта ниетибиз бузук абалда болсо, ар бир кадамга эмне болот экен? Күнөө жазылат экен. Ошондуктан эмне кылыш керек экен? Баардыгыбыз эмне экен, эртеби кечпи баарыбыз өтөбүз. Кудай Таала берген чектеген өмүрдү жашап, эмне кылат экенбиз? Түбөлүктү калып кетпейт экенбиз. Ошого эмне кылыш керек экен? Мына ушул жерге келгенде ниети жакшылап, оңдоп келсек, эмне экен, өзүбүздүн утук болуп эсептелинет экен. Ошондой эле мына устаздарды кадырлап, бактап дегендечи, мына ушу спорт жаат болсун, кайсы эле жаат болсун, чындыгында мына мугалимдер бүгүнкү күндө ошол өзү жүрөгүнөн бир кызмат кылып аткандай эле болбосо, эч ким бул эмне силердин бир тыйыныңар үчүн же бир башкаңар үчүн эмес, мына ушул жерде келечекке, жаштарга гам кылып, эмне кылып атат, аракет жасап атат дегендейчи. Эгерде булардын, ушул агайлардын, мугалимдердин жүрөгүндө дүйнө, тыйын маселеси болгондо, эмне, бул нерсе менен алектенбейт, туугандар. Силердин берген 5-10 тыйыныңар эмне болбойт, буга эмне актай турган, бул убакытка актай турган нерсе эмес дегендейчи. Ошо эмне гам кылып, кичине ой пикир жүргүзүп, кандай кылгандай ушу мамлекетибиз, эли. Жараткан Аллахым, дайыма жакшылык болгон болсун. Мына ушул дайыма эмне Кыргызстаныбыздан, эли жерибизден көптөгөн дүйнөгө тааныла турган, Кудай дей турган ушундай бир эмне спортсмендер чыгышлыкка Аллах Таала өзүң тавфик насип кылгын. Оору, сыркоо, кырсык, палакаттан Кудай Таала өзүң сактагын. Кудай Таала ушу жаштарыбызга да ден соолук бер. Кудай Таалам, оору, кырсык, палакаттан өзүң сактагын. Дайыма курсанчылыкта жүрүшүгө насип кылгын. اللهم آتنا في الدنيا حسن وفي الآخرة حسن وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. Мандат деген укабыз жөнөтүп мына оригинал. Check it out. Сегиз, сегиз. Чыгар эми экинчисини. Коркпой, коркпой, шарт шарт күрөш керек. Не коркутасың? Коркпайсыңар. Күрөш. Өзүн обратно тарт. Тарт өзүңдү. Үстүгө чыгайм. Үстүгө чык. Одан наракка. Отурасың экен. Балон жүрөккө карма. Ринат, тезирээк кыймылдабасаң, утулуп каласың. Тезирээк кыймыл. Чыккан менен бас. Кучактап жата бербей, Ринат, онун кереги жок. Ринат, тезирээк кыймылдайсың, түшүндүңбү? Күрөш, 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 күрөш эле, колдон тура. Күрөш эле. Эңке, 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 жакындай бер, жакындай бер. Силер саклай, жакындай бер. Күрөш, күрөш. Ноокатка жатат ноокат алчылары. Азыр Ринат, күтпөсөң, мен 2-3 айлык өтө келип отурат. Ноокат районуна караштуу Кайрагач айылынын Каймас клубунун, бизге спонсор болгон Каймас клубунун лидери Жакшы, удар эле. Абсалам уулу Махмуд Удар, удар, удар. турнир өткөрүп жатат. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Аслан, мойнун чыгарып ал, мойнун чыгарып ал. Хоп, хоп, хоп. Куттуям кошо, кошо, куттудан, куттудан кошо. Жок, бер жака, бер жака дейм, бер жака кутту. Тазаланганча, тазалан. Моюн тазаланыш керек. Жакшы. Истесең, колуң менен исте. Жакшы, жакшы, жакшы. Эми чыгар эми башыңды. Колдорун чеч, колдорун чеч. Колдорун чеч, Ринат. Баш жагы кайнар. Тез, Закария. Мами, мами. Иште, иште, иште. Киргиле, тура кортко, киргиле. Ринат, өзүң, өзүң, өзүң иште, Ринат. Иште өзүң, өзүң иште. Хоп, келди, келди. Отур, отур, отур. Жатпа, жатпа, жатпа. Хоп, хоп, келди, келди. Ушул жерде, ушул жерде тур. Эки бере тур, эки бере турсаң. Удар, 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 удар. Түрткөнчө таша. Катты карма, удар. Катты өчүрүп. Отур, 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 отур. Ринат, жатпа. Удар. Катты тартсаң. Бутуну байлап. Кат, кат. Удар. Молодец. Тазалан эми, өзү тазаланып чыгып кетет. Чык, чык. Жакшы. Жаныңа өтүп туруп эле буруп кой. Кошсоң желкең, кошсоң, колду колдо өткөр. Жабыша бер өзүгө. Кет, чыкпа, Жакшы, жакшы. Карап тур, өзүң байлап атканыңды көрө бер эми. Чатка кол, удар бер. Хоп! Хоп, хоп, хоп. Чыгып кет, Ринат. Чыгып кет, чыгып кет, чыгып кет, чыгып кет. Ринат, мин. Жакшы. Өзүң боласың. Эми өзүң боласың да. Ринат, өткөз бутуңду. Колун чыгар биринчи. Колун чыгарып ал, тазаланып ал. Башын чыгар. 38. Өзүң иштеп коюш керек. Ринат. Ким жылытса утат? Ким жылытса утат? Биринчи, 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 биринчи. Кача, кача берип керек. Ким жылытса утат? Күрөш, күрөш. Маме, Ринат, Ким жылытса утат? Ринат, бросок. жакыныраак, жакыныраак. Маме, Хоп, до конца. Вот так, вот так. Стоп, стоп. Семен, давай, Мамбет, давай. Хоп, Семен. Стоп, стоп, стоп. Отура өчөк. Айт жаныңда. Мин, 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 мин. Молодец. Мин үстүгө. Молодец. Бер жака, бер жака. Бер жака. Кат, кат. Апа, стой, кыргыз. Ноокатка жумат өткөн ноокатты алсак, ушуну менен көрсөтөбүз. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Семен, сен дагы иште. Колдоп кет. Түбөн тур десе. Кет, түбөн тарт. А, молодец. Тарт, мака. Түбөн тур, Семен, тур. Түбө тур, түбө. Түбө тур, деп басып кал. Түбө тур. Түбө тур. Түбө иште сен дагы. Чыгып кет, Семен, чыгып кет, чыгып кет. Шарт колдоп кет. Түбө чык, Семен. Түбө чык. Жамандатпай башталды. Урматтуу Ноокат кабар 24 катталуучулар, сиздер биз көрсөтүүбүздү аяктадык. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Көрүшкүчө.